Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Менин атым Нурлан. Мен Москва шаарында Чоң Казат кыймылынын расмий түрдө өкүлдөрүнүн бири болом. Бүгүн 18-май күнү Питер шаарында Чоң Казат кыймылынын атынан «Биз бийликке каршыбыз» деген митинг өтүп жаткандыгы тууралуу маалымат келип түштү. Ал митингке Чоң Казат кыймылынын эч кандай тиешеси жок. Питер шаарында Чоң Казат кыймылынын өкүлдөрү жок, официально офистери ачылган эмес. Ал жактагы катышуучуларын же болбосо ошол митингдин уюштуруучуларын эч кимибиздин тааныбайбыз. Чоң Казат кыймылы эч убакта башаламандуулукка чакырбайт жана чакырган эмес. Кыргызстанга революциянын кереги жок, башаламандуулуктун кереги жок. Баарыңыздарды ынтымакка чакырмакчымын. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун, баарыңыздардын үй бүлөңүздөргө тынчтык жана ынтымак болсун, мекенибизде тынчтык болсун. Баарыңыздарга бекем ден соолук каалайм. Салам алейкум.